Салам, достор! Биздин каналга жазылыңыздар. Башкалар көрсөтпөгөндү биз көрсөтөбүз. Bormayman desam, men javob erta hech qanaqa g'alva bo'lmaydi, boshqa bo'lmaydi dedi. Ko'tiga ham javob berisholmadi, ko'tiga hech qaysinisi. Jalab shuncha odam tashlayapti, bittasi kelib gapirolmayapti. Bular isqirtlar o'zini prezidentini qamagan. Bular odam bo'lmaydi. Milisalarni bir tiyin ilmayapti xalqi. Bori shunaqa ham xalqi bilan тупой. Miyasi o'smagan bir 9-yilda qolib ketgan bularni miyasi. Molga o'xshaydi jalab. Shuncha o'zbek bordi, o'zbeklarni oldi bir tiyin bo'ldi, o'zlarini hurmatini ular to'kdi. O'zlari bilan o'zlari urushadimi, bir bolalar bo'ldi. Rahmat katta, rahmat. Da yutdik biz. Gap yo'q, rahmat. Rahmat, rahmat katta. Рузубаев Нурсултан, сен менин үйүмдө сый көрүп жүргөн баласың го. Менин сыйымды, менин тамагымды жеп, оозуңду толтура бокко толтуруп алып сүйлөпсүң. Сенин башыңда мээ жок, башың ичи көң экен, ошону билип ал. Сен канча деген мекендешиң өзбек улуттары биздин территорияда жашайт, сен аны унуткан жоксуңбу? Сен аны эртеңки күнү ойлогон жоксуң. Сен шакал экенсиң. Сен шакалчы иш кылдың, ишиңе жооп бер. Сен ойлобо кечирим сурап кутулуп кетем деп. Мен сени менен жолуксам, кай жерден болбосун мен сени матырып алам. Ошону көрүп ал. Мен Дастан Саршеев, мен сени бойго чакырам. Мен 70 киломун өзүм, өзүм кикбоксмун. Мейли кикбокс десең кикбокс, смешанный десең смешанный, мейли күрөш десең күрөш. Любой жакта мен сенин поясыңды келтирем. Таякча эле жүрөсүң го кыргыздардан. Сен унутпа, сен тарыхты кара. Кыргыздар кыргыз экен деп дүйнөнү багынтып жүргөндө, сен өзбек улутунда Урзубаев, силер кухняда кыргыздарга тамак даярдап жүргөнсүңөр. Эркек болсоң, бойго чык, намызга бекем бол. Бирок Ахматтын лигасынын тренери айтты, сен эркек эмес, сени артка качып кетет, ноги берет. Обращение, Нурсултан Рузубаев, обращением сизге. Кыргызстандан обращение bo'lyapti, aka, sizga. Kechagi бой ingizni ko'rdik. Men Qirg'izistondan bo'laman, O'sh shahridan. Atim Said Muhammad. Men o'zbekman. Aka, бой ingizni ko'rdik, Qirg'izistondagi бой ingizni. Biz действительно kutdik бой ni, что Nursulton Ruzibayev chiqadi, urushadi. Бой ni ko'rdik, но бой ni ko'rgandan keyin kaltayganingizni ham ko'rdik. Sizga bit urib tushirib qo'ydi. Bizni qirg'izistonlik боец Ariqbayev Oltinbek. Sizni O'zbekistonga o'tib, обращение ngiz неправильно bo'ldi. Siz u gap bilan межнациональный konflikt boshlashingiz mumkin. Tushunasizmi? Sizni bitta shu gapingiz bilan, aka, неграмотность, это означает, что бой da yutkazdingizmi, tan olib turib, hurmat qilib, соперник ni hurmat qilishingiz kerak edi. Birinchidan, siz mehmonmisiz? Mehmonligingizni bilib turib, sizni hurmat qilishyaptimi? Hurmatingizni biling. Siz ham hurmatini joyiga qo'yib qo'ying. Birinchidan. Ikkinchidan,